Бүгүнкү күндө балдарга билим берүүнүн сапатын жогорулатуу максатында бир топ иштер жүзөгө ашырылып келүүдө. Бирге окуйбуз долбоорунда башкы максаттары мына ушул билим берүүнүн сапатын көтөрүүгө багытталган иш-аракеттерди жүзөгө ашыруу болуп саналат. Мектептин башталгыч класстарынын мугалимдери окуучунун ар тараптуу өнүгүүсү жана тийиштүү деңгээлде сабакты түшүнүп кабыл алуусу үчүн багытталган ар кыл көрсөтмөлүү сабактарды өтүштү. Нургүл Дүйшөнбекова менен Гүлнара Ташкараевалар окуучулардын жазуу көндүмдөрүн өнүктүрүү темасына арналды. Ал эми Захида Сазанова жана Мадина Байсбековалар гүл темасын тандап алышып, темага байланышкан бардык тапшырмаларды аткарышты. Гүл деген сөзгө биз аңгемелер пирамидасын түздүк. Биринчи гүл, экинчиси гүлдөр кооз, үчүнчүсү мен гүлдөрдү суугарам. Бирге окуйбуз долбоору боюнча берилген 5 компоненттин негизинде иштеп жатабыз. Ошол 5 компоненттин ичинде шаар окууга аябай көңүл бурабыз. Анткени биз түшүнүп окуш керек балдарыбыз. Сабаттуулукту өнүктүрүш керек. Балдардын келечеги алдыда, ошо балдарды инсан катары тарбиялап өстүрүү бул албетте мугалимдин колунда. Ал эми бирге окуйбуз аталышындагы тарбиялык саатты Дилара Нуралиева даярдап, мында балдар менен ата энелердин катышуусунда акыл таймаш формасында өттү. Ой, чейин дегениң эмне? Эко биздин көрө киребиз. Кыштай колуңду тартып уктап жатабыз. Жазында чейинден чыгабыз. Кыш бою ачка кантип жатабыз? Тамагыбызды сорптата беребиз. 4 намандын майы бүтөт, кышта бүтөт. Бирге окуйбуз долбоору жүрүп аткандан пилоттук мектеп менимче кубануу менен айткым келет. Зона боюнча бизде биринчи жолу бизди мектепти өткөзүп атат. Мугалимдердин ата энелер менен байланышы, ата эненин мектеп менен байланышы, коомчулуктун байланышын биз жакшы жолго койдук деп эсептейм. Себеп дегенде менин көзүм жетет, мен билем канчалык деңгээлде ата эне менен мугалимдердин ортосундагы байланыш бекем болсо, балдардын ден соолугу чың болуп, билим алуусу күчтүү болот деп эсептейм. Мында өткөрүлгөн көрсөтмөлүү сабактын жүрүшүндө аталган райондон башка мектептеринен келген мугалимдер көз салып отурушту. Семинар соңунда өткөрүлгөн сабактар туурасында ойлорун, сунуштарын билдиришти. Айрым мугалимдердин сабак өтүүсүндөгү кемчиликтерди белгилешип, айрымдарынын сабак өтүү методикасын мактоого алышты. Өзгөчө гүл темасында сабак өткөн Мадина Байсбекованын ишин жакшы баалашты. Анан балдар мени ойлоп аткан, ушул сабакты ачык сабак атайын даярдаган болуш керек десем, дайыма ушундай сабакта балдар ушундай катышса, мен абдан жакшы биринчи класстан баштап төртүнчү класска чейин аябай даярданып келсем да болот. Анан ушундай дикциясы да балдардын сөз байлыгы да ушундай өнүккөн экен да. Анан аз карап отуруп эжекенин өзүн сүйлөй элечи мыкты экен. Анан окуучулар ошого эжекесине тартышы керек деп ойлоп койдум да. Анан негизи үлгүлүү сабактардан болду. Ишиңе ийгилик, Мадина. Ал эми аталган долбоордун облустагы координатору Зухридин Саадабековдун айтымында өрөөнүздөгү бардык мектептерде ушундай ыкмалар менен өтүлүп жаткан сабактардын баары долбоор өкүлдөрү тарабынан бааланып, кемчиликтер болсо аны жоюунун жолдору сунушталып жаткандыгын билдирүү менен долбоордун ишке кириши менен билим берүү жаатында байкаларлык өзгөрүүлөр бар экендигин кошумча. Талас областы боюнча 77 мектеп иш алып барып атат. Бирге окуйбуз долбоорунун иш жүзүн ашырып атабыз. Бүгүнкү күндө Талас областы боюнча 22 зональный семинарлар өтүлүп атат. Ал семинарда мугалимдер өздөрүнүн жазып аткан иштерин көрсөтүп атат. Мектептерде бүгүнкү күндө мугалимдер практикалык иштер жүрүп жатканы көрүнүп турат да. Рахат Бекшалиева, Нурсултан Жолдошбек уулу, Кара Бура району.